Бул ак билим окуу долбоору жана долбоордун негизги максаты бул билимди жеткиликтүү жана пайдалуу кылуу. Негизинен бул долбоордун алкагында билим жана маалымат дегенде бул биринчи кезекте маалымат технологиялары менен байланыштуу болот деген ойдомун. Башкача айтканда, интернет жана компьютер менен байланыштуу нерселерге биринчиден көңүл бурабыз. Жана ушул долбоорду иштеп өнүктүрүү жолдорун көрсөтүп, ушул чакан видео тасмаларында буйрса чагылдырабыз. Бул видеолордун жыйынтыктарын жөндөн-жөн YouTube тармактарына топтобостон бөлөк өзүнө таандык бир интернет баракчасын жасап, ушул видеолорду чагылдырмакчыбыз. Жана эң жөнөкөй планыбыз төмөнкүдө көрүнөт. Биздин ак билим интернет баракчасына төмөнкү түзүлүш бөлүктөрү биринчиден бул дизайн, бул сайттын тышкы келбети жана анын функционалдык колдонуу жолдору таасир этет. Жана ошол эле кезекте экинчи бөлүгү бул контент же сайттын мазмуну десе болот. Ал ошол эле учурда дизайнга өтө чоң таасир этет. Мисалы, сайтыбыз жаңылыктар менен байланыштуу болсо, бул өз учурунда сайттын келбетине таасир этет. Жана соңгусунда биздин баракчабыздын дизайны даяр болгондон соң жана контенти толтурулгандан кийин бизде промоушн иш-чараларын көрөбүз. Бул заманбап түшүнүктүн негизги кандайдыр бир иш-чаранын деңгээлин көтөрүү же жогорулатуу дейли. Мисалы, интернет баракча менен байланыштуу болсо, анда сайттын же интернет баракчанын көрүүчүлөрдүн санын жогорулатуу максатында кандайдыр бир иш-чаралар десе болот. Аны биз кененирээк кийинки чыгыштарда аныктап көрөбүз. Азыр болсо сайттын сырткы келбети менен анын функционалдык жактары менен алектенип, дизайн тууралуу өз алдынча план түзүп көрөбүз. Жана бул план эмненин негизинде пайда болот деп сурасаңар, долбоордун идеясынын негизинде. Тагыраак айтканда, бул билимдин колдонуу жолдорун көрсөтүү жана аларды кандай көрсөтөбүз? Видео аркылуу же видео сабактар аркылуу, анан ошол сабактарды баарына жеткиликтүү кылуу бул азырынча негизги максат десем адашпаймыш керек. Демек, биздин негизги идеябыз бул билимдин колдонмо жолдорун көрсөтүү. Ал үчүн бизге видео тасмалары керектелет. Ал видео тасмаларды биз интернет баракчабызда топтойбуз жана ал үчүн интернет баракчасын иштеп чыгыш керекпиз. Жана төмөнкү 3 жумуш бөлүктөрүн бул дизайн, контент жана промоушн бөлүктөрүн өздөштүрүү жолдорун караштырабыз. Бул болсо жалпысынан кыскача план болду. Эмки сабакта дизайн тууралуу сабактарыбызды баштайбыз.